Армияга барбаган жигиттерге кыздар турмушка чыкпай эле коюш керек. Армияга барбаса, окуп билим албаса, ал бала жөн эле илинип турган колбаса деген. Сиздин мындан баягы аткара турган иштериңизге өзүм бир эки сунушту айткым келет. Конкреттүү түрдө бүгүнкү күндө өзүңүз билесиз, сиз да тана албайсыз, армияда кызмат кылып аткан балдардын арасында дедовщина деген нерсе жок боло албай калып атат да, баары бир учурап калып атат. Кечээ эле күнкү ошол МЧСке тиешелүү армиядагы балдардын акыбалыны, жанагы өзүнүн ошол жерде балдарды тарбиялай турган адамдардын жасаган аракети, бул деген дедовщинанын жок болду деген сөзгө чекит коюп атат да. Жок болбой эле тымызын ал нерсе бар экендигин далилдеп койду. Бул деген балдардын келечекте кызмат кылуусуна. Ошондуктан мен сизден суранат элем, баштапкы аскердик тарбия берүү боюнча мектептерде 2000ден ашык мектеп бар болгон болсо Кыргызстан боюнча, ошол мектептин ар бирине элге билим берүү министрлиги менен өзүнчө мамлекеттик программа иштеп чыгып, баштапкы аскердик билим берүүнү. Себеби биз союздун мезгилинде окуганбыз: автомат Калашникованы кантип ажыратат, кантип чогултат, кантип пайдаланат, кантип мишень кылат, бүт баардыгын биз мектептен үйрөнүп чыкканбыз. Баштапкы аскердик билим берүүнү алып, анан санитардык биринчи жардам берүүнүн баардыгыны. Ошолор жаман болгон жок да, биз мына турмушубузда пайдаланып келатпайбызбы. Ошондуктан таптаза мезгилинде балдар окуйт дагы, мээсинде калып калат. Ар бир мектепте баштапкы аскердик билим берүүнүн базасын түзүп чыккыла, классыны ачып, расмий түрдө ошо сейфини коюп, автоматтарын коюп, бүт керектүү материалдарды коюп туруп, анан ошол жерге аскердик билими бар мугалимдерди расмий түрдө конкурс түрүндө өткөрүп туруп, мугалимдерди белгилеп кабыл алыш керек дагы, буйрукту өзүңөр чыгарышыңар керек. Ошол аскердик билим бере турган мугалимдер силердин алдыңарда өзүнүн отчетун берип, балдарды кандай тарбиялаганын алып барыш керек да. Ошондо балдардын түздөн түз армияга барганга өзүнүн эрки болот. Керек болсо, ачык эле айтышыбыз керек: армияга барбаган жигиттерге кыздар турмушка чыкпай эле коюш керек. Ал деген армияда кызмат кылбаса, элини коргогонго жараса. Ошон үчүн үй бүлөгө жоопкерчилик жок болуп, ажырашкандар көбөйүп атат, тирүү жетим балдардын саны көбөйүп атат. Эркек балдарыбыздын мүнөзү жумшак болуп, эрке талтаң болуп, анан жоопкерчиликти сезбестен, үй бүлө институту талкаланганы ушунан болуп атат. Эркектерибиз өзүнүн үй бүлөлүк кожоюнчулугун сезиш керек. Ал үчүн армияда сөзсүз түрдө кызмат кылып, анан ошол тарбияны берсек, армияга барган. Рахмат. Чоң рахмат. Руслан мырза, отурсаңыз болот. Урматтуу депутаттар, туура, Надира Азимовна, сиз абдан туура айттыңыз. Ырайкандын бир ыры бар: армияга барбаса, окуп билим албаса, ал бала жөн эле илинип турган колбаса деген. Анысыңардай, сөзсүз жигиттер армияга барыш керек. Анан армияда өзүнүн эрежеси, тартиби бар, катуу тартип болуш керек. Анча мынча какус болот, какыс кукус, анан ошонун баарына ызылдай берген болбойт. Албетте, эми чектен ашып кеткен учурларда аны атайын комиссия текшерип, тийиштүү жазаларын берет. Бирок армия катуу болуш керек. Армияда тартип болбосо, анча мынча какус кукус болбосо, анда ал жөн эле бир эс ала турган же окуй турган жай эмес. Ал жерде кызмат өтөгөндө мындай жигиттер ошону менен бышат. Анан болор болбоско эле коомчулук кээде ызылдап чыга калган да туура эмес. Эми аша чабып кеткен учурларды, албетте, көз азында калтырбай жазалайбыз. Руслан мырза, ушул нерселерди эске алып, армияда катуу тартип болуш керек.